Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу таңыңыздар менен. Ош Бирим телеканалы Таңдыр берүүсү кайрадан өз көрсөтүүсүн ала карай улантат. Бүгүнкү биздин берүүдө 2.5 саат бою сиздерге болушунча кызыктуу жана ошондой эле сонун маалыматтар берген керекпиз. Кызматыңыздарда мен Абайнур Большевиков. Саламатсыздарбы ардактуу замандаштар. Кайрадан мына ушул Google экран аркылуу жаңыдан таң атып жердин жүзүнү баардыгына ушул таңдын нуру чачырап аткан кезде сиздер менен амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Кудай буюрса, кесиптешим айткандай Абайнур Башевиков сиздердин кызматыңыздарда болмокчу. Мен дагы жардам берип турам, кудай буюрса. Кенже азыр кетет. Бизге отуруңуздар, түз эфирдебиз адаттагыдай. Бүгүн дагы сиздерге жакшы бир теманын тегерегинде талкуу жүргүзүп, аз да болсо кеп кеңеш берейли деп ниет кылып жатабыз. Андыктан биздин алысып айтыңыздар. Ооба, агарып аткан таң ылайым эле ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө ынтымак, рыскы, береке, бакубатчылык, айтор, эмне жакшылыктар кааласаңыздар, бардык ошол нерселерди берген болсун жана бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн деген биз ароо тилекти айтмакчыбыз. Ал эми таңдыр берүүсүндө кызматыңыздарда менден сырткары кенже мама Садыкова болот деп айткыл болсом болбос. Анткени мен ошол кенже өзүн өзүн кеңирирээк мактабасынчы деп калтырып койдум эле деп койсом. Замандаштар, негизи эртең менен турганда үйдөн чыгаар алдында сөзсүз түрдө бир жакшы ниет кылыш керек экен. Мен бүгүн жумушка барасыздарбы же базарга барып тиричилик кыласыздарбы, эч кимдин көңүлүн калтырбайын. Менден эч кимдин көңүлү калбасын, мен да эч кимден көңүлүм калбай келсин. Эч кандай жаман иштер колуман келбесин, жакшылык иштер кылсын деп жакшы ниет кылсак, жараткан мына ушул ниетибиздин ишке ашына өзү себепкер болуп, өзү жардамчы берип, жакшы иштердин ишке ашына биз өбөлгө бир түзөт экен. Андыктан мына ушул жакшы ниет кылгандан эч качан тажабайлы. Андан сырткары эле эртең менен жумушка жөнөйсүздөрбү? Сөзсүз түрдө аба ырайын караңыздар, анткени акыркы учурларда мына жаз келди, жер жарылып, көк чыкты, жерин айрылып, сүт чыкты дегенибиз менен айрым жерлерде али күнгө чейин кар жаап, жамгыр жаап, абанын температурасы 0 градустан төмөн түшүп аткан учур. Андыктан Ош шаарына болобу, Бишкек шаарына болобу аба ырайы тууралуу азын улак маалымат берип кетейли. Бүгүн Бишкек шаарында 23 марттан жаан чачын ыктымалы аз экен, жаан жаабашы мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге чейин жетет. Ал эми Ош шаарында түнкүсүн жаан чачын күтүлбөйт, күндүз жаан жаашы мүмкүн. Түнү +6 +8 градус жылуу отурган болсо, ал эми күндүзү 15 градустан 17 градуска чейин жылы болушу күтүлүүдө экен. Мына ушул сыяктуу аба ырайы, мындан сырткары бүгүнкү күнүңүздөрдү пландоого эң бир чоң шарт түзөт деп ишенебиз. Мына ушул аба ырайы туурасында башка чөлкөмдөрдө кандай аба ырайы катталат, алар менен таанышыңыздар дагы. Кайрадан түз эфирде жолугушабыз. Ош Бирим телеканалы жана Таңдыр берүүсү өз көрсөтүүсүн ала карай улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Караңыздарчы, кандай гана бактылуу адамдарбыз. Чындыгында мына ушул таң көпчүлүгүнө насип этпей калды. Мына ушул таңды көбү көрбөй калды. Ал эми сиздер көрүп, мынтип бүгүнкү күнүңүздөрдү пландап, алга карай максаттарды коюп отурасыздар. Караңыздар, бизге Аллах Таала дагы бир жолу мүмкүнчүлүк берди. Мына ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, эртерээк бүгүнкү күнүбүздү максаттап, мына ушул максаттарга жетүү үчүн аракет кылабыз. Жана да болсо өзүбүздүн рыскыбызды өзүбүз гана терип алабыз. Мына ушул рыскыбызды төкпөй чачпай алып алууга аракет жасаңыздар. Замандаштар, негизи мына ушул 6 сандын аман болушуна, акыл эсибиздин жайында экендигине жаратканга сөзсүз шүгүр келтиришибиз керек. Анткени абай айткандай, чындыгында көпчүлүгү эшикке чыгып таңын атканын көрүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Эшикке чыга алса дагы мына ушул таңдын сулуулугун көргөнгө мүмкүнчүлүгү жок. А биз болсо, кудай буюрса, мына ушул 6 саныбыз аман, ден соолугубуз чын. Ал эми кээ бир турмуштук кыйынчылыктар болуп, кайсы бир ишиңиздер ишке ашпай калып аткан болсо, кыйынчылыктар болуп аткан болсо, шүгүр келтирейли, сабыр кылайлы. Жараткан айтат экен, сабыр кылсаңар, шүгүр кылсаңар сөзсүз түрдө беребиз деп. Андыктан мына ушул мындай кеңештерди эске алып, алдыга карай максаттарды коюп, бүгүнкү күндү теке кетирбегенге аракет кылыңыздар. Ооба, ал эми бүгүн биз сиздер менен биргеликте дайыма таңдыр берүүсүндө кайсы бир теманы алып алып, мына ошол теманын үстүндө талкуу кылып келген болсок, ал эми бүгүн биз эркин тема деп койдук. Бул эркин тема дегени бүгүн сиздерге ар тараптуу маалымат бергенге аракет кылмакчыбыз. Мындан сырткары биздин атайын студиябызга чакырган да коноктор бар. Кээ бирөө ушул дыйканчылык боюнча жаз келип баштады, дыйканчылыкты баштоого бир багыт алып аткан биздин замандаштарыбыз бар. Мына ошолорго өзүнүн кеп кеңешин берип кетет. Мындан сырткары сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн атайын студиябызга жагымдуу бир музыкалык кайрыктарды ойногон бир күчтүү бир музыкант жигиттерибизден дагы келип, катарыбызга кошулуп, сиздерге болушунча бир жагымдуу чыгармаларды аткарып берет. Андыктан биз менен бирге
Мырза. Демек кеңеш беребиз замандаштар. Могу жаз келип атат, жаздын илеви менен чогу айрым дыйкандарга, жер иштеткендерге, өндүрүшчүлөргө мамлекет тарабынан арзандатылган кредиттер берилип аткан учур. Дыйкандарыбыз мына ушул кредиттерди алып алып жатабы. Алар жаздын келиши менен кандай өзгөрүүлөргө дуушар болуп жатышат. Алар бир топ жылдан бери жер иштетип келген инсандарыбыз келет. Андыктан эгерде сиздер дагы мына ушул жаз келип атат, күн жылып атат, азын олак жериме дыйканчылык кылып жашылдандырып алайын деген кантсе мекен деген суроо болуп аткан болсо биз менен чогулуп турсаңыздар болот. Анткени келген коногубуз сиздерге эң бир керектүү кеңештерди берет деп ишенишебиз. Ооба. Чындыгында ушул кыргыздар аябагандай эле биз эмгекчилик калк экенбиз. Үйүбүздүн алдындагы бир 4 квадрат метр жерге дагы ушул бадыраң эгип коюп алган калк экенбиз да. Мына ошол нерселерди үйрөнүшүбүз керек экен. Чындыгында караңыздарчы, базардан 50 сом, 100 сомго чейин, 150 сомго чейинки ушундай сатып алып жаткан мөмө жемиштер, чындыгында ошону үйүнүн алдына эле бир 20 сомго уругун алып барып эгип туруп, ага кичине убагында суу коюп турган болсок эле, бул деген биздин бир ошол мезгилге жетет экен э, тамактанышыбызга э. Мына ушул жеткенден дагы элестетсең абай, базардан бирөөдөн сатып келип, помидор менен бадырыңды сатып келгенден көрө аз да жер болсо ошол жерден өзүң эгип, анын ар бир чоңойгонун, ар бир жалбырактан өсүп чыкканын көрүп, анан мөмөсүн акырындык менен каалаган учуруңда барып, чапчаң өйдөн өсүп жабасаң кандай гана керемет, даам кийин кандай гана керемет сезимдер пайда болсо керек. Андыктан мына ушул нерседен артта калбашка аракет кылышыбыз керек. Туура айтасың Кеже. Ал эми азыр бизде кезекте бир жагымдуу чыгармага келип калды. Абдыркасеновдон сиздерге Кыргызстаным деген чыгармасы болсун. Аны көрүңүздөр дагы кайрадан түз эфирде жолугабыз. Биздин экрандын телефон номерлери иштеп атат. 0551 менен 37 0077. Бул мына ушул номерге чалып сиздер куттуктоо узатып турсаңыздар дагы болот. Дагы бир барыңыздарга кутмандуу кеч каалайбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер Ош Прим телеканалынын түз эфиринде таануу берүүсүн көрүп аткан чагыңыздар жана саат жебеси 7:13 өткөндөн көргөзүп турат э. Замандаштар, биз түз эфирдебиз. Бүгүн 23 март. Кимдир бирөөнүн жакшылык иштери болуп аткан болсо, кимдир бирөөнүн туулган күнү болуп аткан болсо, жалпы Ош Прим телеканалынын чыгармачыл жамааты тарабынан сиздердин майрамыңыздар менен, өздүк майрамыңыздар менен дейбиз. Ден соолукта болуңуздар, аман болуңуздар. Эгерде сиздердин жакындарыңыздардын туулган күнү болуп аткан болсо, биз сиздерге чоң мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Анткени экран алдындагы 0551 37 00 77 номерлерин териңиздер дагы, жакындарыңыздардын маанайын көтөрүп, жакшылык иштери менен жакшылык иштерин бирге бөлүшүңүздөр демекчибиз. Ооба, ал эми бүгүнкү биздин берүүдө оюнубуз дагы бар. Сиздер менен атайын ойнолуп, сиздерге белеги каруучу. Мына ошол оюнга чамдаңыздар. Ал оюн көптөн бери ойнотулбай келе жаткан, сиздер сагынып калган балким э, ооба же жок оюну. Чындыгында бул оюнду көптөн бери ойнотуп эле керек э, Ош Прим телеканалында. Мына ушул оюнду бүгүн сиздер менен кайрадан бир ойноп, маанайыңыздарды көтөрүп э, жеңүүчүлөргө биздин оюндун шартын аягына чейин так аткаргандарга атайын Гүлазык айтып өтүп аттуусунан сиздерге тартуулайлы деп турган чагыбыз. Андыктан чамдаңыздар. Оюнубуздун шарты жооп жөнөкөй болгону, кенже экөөбүз берген суроолорго сиздер ооба же жок, аха эхи деген сыяктуу жоопторду бербешиңиздер керек. Мына ушул жоопторду бербей, 1.5 минут убакыт аралыгында биздин суроолорго жооп берсеңиздер, биз сиздерге сөзсүз түрдө белеги карабыз. Андыктан чамдаңыздар. Эң мыктыларын биз күтүп калабыз. Линия бош, замандаштар, биз сиздерге мүмкүнчүлүк түзүп берейли. Бүгүнкү күнгө карата алдыда күн тарых рубрикасы бар. Андыктан азын олак маалымат берейли. Ар бир күн тарых дейт, бул күн эмнеси менен тарыхта калды экен, маалымат бөлүшөйлү. 2005-жылы парламенттик шайлоодон кийин курчуган ички абалды калыбына келтирүү максатында президент Алмазбек Аскар Акаев кадрдык алмашууларды жасоого барган экен. Мындан 12 жыл мурун болуп калат экен, урматтуу замандаштар. Дал ушул күнү 2005-жылы башкы прокурордун милдетин аткаруучу Мурат Суталинов Кыргызстандагы саясий кырдаалдын курчусуна оппозиция күнөөлүү экендигин билдирген экен. Бул дагы мындан 12 жыл мурун, дал ушул 23 март күнү. Демек ушул эле күнү 2005-жылы Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев кыргыз калкына кайрылуу жолдогон. Демек мына ушул күндөрү толкундоо болуп, билебиз 2024 март күнү революция жасалган. Демек мына ушул 2-3 күн аралыгында, 1 күн аралыгында бир топ толкундоо болуп, өзгөрүүлөргө дуушар болгон экенбиз. Ал эми башка дагы, мындан башка дагы дүйнөдө кандай окуялар катталган, дагы өлкөбүздө мындан башка дагы кандай окуялар катталган, мына ушул 23 март биздин тарых барактарында эмнеси менен эсте калат, мына ушул сыяктуу маалыматтарга көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Андан ары кайрадан түз эфирде кенже экөөбүз сиздер менен жолугабыз дагы, оюнубузду улантабыз, маегибизди улантабыз, айтор сизге берүүчү пайдалуу кеңештердин баарын айтып беребиз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар, оюнга даярданыңыздар.
Негизи ар бир күнү ар бир бардык адамга бирдей мүмкүнчүлүк берилет экен. Тек гана убакытты туура пайдаланып, убакытты көздөгөн максатына жумшаган адамдар гана мына ушинтип ар бир күнгө тарых беттерин калтырып, ар бир күндү маанилүү өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк алышат экен. Демек биздин ар бирибизде мүмкүнчүлүк бар. Ар бирибизге бирдей убакыт берилген. Андыктан мына ушул берилген мүмкүнчүлүктү бош кетирбестен, жөн кетирбестен же кайгыга чөмүлтүп кетирбестен, ар бир мындай мезгилди маңыздуу, маанилүү өткөргөнгө аракет кылышыбыз шарт экен. Күн тарых рубрикасына көп болдук. Биз сиздер менен чогуу замандаштар түз эфирдебиз. Эгерде катарыбызга жаңыдан теле көрүүчүлөр кошулган болсо, кутман таң дейбиз. Тамактанаткан жарандарга тамагыңыздар таттуу болсун. Чындыгында бизге бирөө 24 сом берип туруп, мына ушул 24 сомду бүгүн кечке чейин иштетесиң. Андан башкасы акча берилбейт деп турган болсо, мына ушул акчаны биз болушунча өнөмдүү жана ошол биздин пайдалуу иштерге иштетебиз, өзүбүзгө пайда алып келе турган. Мына ошондой эле акчадан да кымбатыраак, эч бир акчага сатып алгыс бизге Аллах Таала дагы күнүнө 24 саат гана убакыт берет экен. Мына ушул убакыт аралыгында биз болушунча элге пайдалуу, мамлекетибизге пайдалуу, үй бүлөбүзгө пайдалуу, жакындарыбызга пайдалуу, коңшуларыбызга пайдалуу, айтор бардыгына пайдалуу бир иштерди аткарып, мына ошол 24 саат убакытты жөн эле уйку менен же болбосо дагы бир бош кептер менен кетирип салбашыбыз керек экен. Урматтуу замандаштар, мына ушул нерсеге көңүлүңүздөрү бурунгудай. Албетте бул жашоодо эң кымбат нерсе, биздин балким ден соолугубуздан да кымбатыраак нерсе бул убакыт деп саналат экен. Жараткан тарабынан да биз ар дайым айтып келебиз, жаштык кез эки жолу сура, өмүр адамдын өмүрү эки жолу сура калынат экен. Жаштык кезиңди эмне менен өткөздүң, анан өмүрүңдү эмне менен өткөздүң деп. Айрыкча жаштарга кайрыларыбыз, сиздерде мүмкүнчүлүк бар, ден соолук жайында, акыл эсибиз жайында. Андыктан мына ушул кездерде ата энебизди сыйлап калайлы, жакындарыбызга жакшылык кылып калайлы. Ал эми бизде эфир уланып жатат замандаштар, биз жанатан бери ооба жок оюнун ойнотобуз деп сиздерге жар салганбыз. Эгерде эң мыктымын, мен сөзгө чебермин, абай менен кенжени басып өтөм, булардын сүйлөгөнүн койчу деп өзүңүздөргө аябагындай бир ишенип турган болсоңуздар, экран алдына телефондорду териңиздер, биз сиздерге оюн өткөргөнгө даярданып жатабыз. Телефон номерлери биз дагы бир ирет айтып өтөлүбү, урматтуу замандаштар, 0551 менен 370077 деген телефон, 0551 коду менен 370077 деген телефон. Мына ушуга байланышка чыксаңыздар, азырынча линиябыз бош, сиздерди кабыл алып, эгер утсаңыздар, белегибизде дагы ой кагууга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми азыр бизде кезек табылга түрмөнө келди. Кенже, табылгада бүгүн биздин теле көрүүчүлөр эмнелерди көрөт? Табылга түрмөгүндө замандаштар, биз билебиз, жашылча жемиштерди тамак менен тамактануу ден соолукка пайдалуу. Демек жаз болобу, күз болобу, жашылча жемиштерди жешибиз керек. Бирок мына ушул айрым жашылчаларды арчыганда кемчилик кетиребиз, оңой арчый албай кыйналып түйшүккө тушкан учурубуз бар. Демек бүгүнкү табылга түрмөгүндө биз сиздерге кантип жашылчаны тез жана туура арчып алабыз, кеңеш беребиз. Ош бирим телеканалы кайрадан өз көрсөтүүсүн алып баратат. Урматтуу замандаштар, бүгүн бизде эркин тема жана студиябызга атайын конокторду чакырганбыз. Бириси дыйкан болсо, дыйканчылык боюнча, дыйканчылыкты кантип жүргүзөбүз, мына ошол боюнча маалыматты бере турган болсо, экинчи коногубуз болсо жакшы бир музыкант жигитибиз келип сиздерге жагымдуу маанай тартуулап кетет деген ишенчтебиз. Ал эми биз оюнубузду дагы айтып өткөнбүз экен же, оюнубуз ооба же жок оюну. Сиздер биз тараптан суроого ооба же жок деп жооп бербесеңиздер, сиздерге белек кагылат. Андыктан чамдаңыздар. Замандаштар, негизи мына ушундай болот экен да, жазындасы жакшы нерселерди кабыл алса организм жаңылганууга дуушар болот. Кадимкидей адамдын териси бир сыйра күйүлүп түшкөн сыяктуу эле айрым организмде дагы жаңылануу болот экен. Мына ушул учурда жакшы нерселерди жасап калса, кийинки жылдын аягына чейин мына ушул организмде болобу, акыл эсте болобу, ой жүгүртүүдө болобу, эч кандай бир жаман жолдорго түшүп кетпейт экенбиз. Андыктан берилген кеңештерди туура пайдаланып, ар бир убакытты маанилүү өткөзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Сиздерге бир пайдасын тийгизейин деп аба жакшы бир кеңештерди алып келген. Андыктан чогуу көңүл бурабыз. Ага чейин бизде бир аз эскертүү барбы? Сүйүнүчтүү же кубанычтуу маалыматтар бар. Урматтуу замандаштар, бизди Ош бирим телеканалынын 3 күн болуп калды. 3 күндөн бери Бишкек жана Чүй облусу көрүп атат. Бишкек Кыргызстаныбыздын борбору, ошондой эле Чүй облусунун баардык аймактарынан көрүүгө мүмкүнчүлүк жер алды. Ошондой эле бизди Санариптен издесеңиздер болот. Ушул жактагы туугандарга кабарлап коюңуздар. Ош
Оштогу эң акыркы маалыматтар жана эң сонун маалыматтар берген Ош Бирим телеканалын көргүлө деп. Мындан сырткары бизде Ош Бирим Чекит.кз сайтынан дагы Москвада жүргөнбү, айтор чет элде жүргөн мекендештерге кабарлаңыздар. Ош Бирим Чекит.кз сайтына кирсе эле мына ошол жерде түз обо деген бөлүкчө бар. Ошол бөлүкчөнү басса биздин Ош Бирим телеканалынын бардык чыгарылышы түз обо түрүндө онлайн түрүндө да көрүүгө мүмкүнчүлүк жаралган. Мына ошол нерсени эске алыңыздар. Ал эми биздин кенже айткандай жакшы бир маалыматтар бар. Мына ошол маалыматтар менен бөлүшөт эле кенже. Бардык дебаттарда жеңишке жеткенге аракет кылба. Кээде сахнада жеңишке жеткенге караганда жүрөктүн жеңиши артык турат дейт. Туура, чындыгында биз адатта сүйлөгөндө дагы бир кимдир бирөө менен сүйлөшүп атканда кулагыбыз мына ушундай угат экен. Ошол кишиге кандай жооп берсем экен депчи. Тескерисинче биз ошол кишини түшүнгөндө укпайт экенбиз. Кантип жооп берсем деп ошондой реакция менен кабыл алат экенбиз. Андыктан сөзсүз түрдө жеңишим эле керек дебестен, сөзсүз түрдө эл алдында мен биринчи орунда турушум керек дебестен, өзүбүздү бактылуубуз үчүн дагы аракет кылышыбыз шарт экен. Мына сырткары дагы бир сөз. Дайыма туура эмес ишти ката сөздү жаман көр дейт. Ката кылган адамды эмес дейт. Караңыздарчы, ишти жаман көрүшүбүз керек экен, ал эми катачылык кылып аткан адамды, балким анын катачылыгын оңдоого, катасын оңдоого жардам беришибиз керектир, бирок аны жаман көрүүгө биздин акыбыз жок экен. Мына сырткары кийинки, жүрөгүңдүн түпкүрүнөн күнөөнү жаман көр, бирок күнөө кылган адамды кечире бил дейт экенчи. Кечиримдүү бол деп жараткан айткан, Куранда да берилген, хадистерде да айтылат, жарат сөзсүз түрдө кечире бер, анткени биз пендебиз, ар бир пенде адашуучу. Өзүбүздүн кайсы бир учурларда адашаарыбызды эске алышыбыз керек экен. Ошондой эле дайыма айтылган сөздү сында дейт, бирок ошол айткан адамды сыйла дейт. Демек айтылган сөздү биз өзүбүзчө ой жүгүртүүбүз менен акыл калчап туруп аны сындап же туура эмес экенин билип турушубуз мүмкүн экен, бирок ал айтып аткан адамды биз сыйлашыбыз керек экен. Ката айтып атабы, туура айтып атабы, бирок ал адам бизге айтып атат деп сыйлап турушубуз керек экен. Ал эми кийинки биздин максатыбыз ооруну түп тамыры менен дарылап жок кылуу, бирок оорулуу кишини эмес дейт. Дагы бир ирет кайталап койчу. Биздин максатыбыз ооруну түп тамыры менен жок кылуу дейт. Оорулуу кишини эмес дейт. Демек мына ушундай бир эле медицинада оору эмес замандаштар, кайсы бир кимдир бирөөнүн көйгөйү болуп аткан болсо мына ушул көйгөйдү чечкенге аракет кылышыбыз керек да. Жашоодо биз мына ушуга көнүп калганбыз. Эгерде кимдир бирөө кемчилик кетип аткан болсо, жашоосуна биз аксап калып аткан болсо, аны биротоло сазга батырып, моунун баарына сен өзүң күнөөлөөсүң, сен моундай болбогондо бул ишке кабыл болмок эмессиң деп адамды тагдырын бир сынаганга биз көнүп калган заманыбыз. Андыктан ушул көйгөйдү чечкенге баардыгыбыз жапа тырмак аракет кылышыбыз шарт. Мына ушундай маалыматтар бүгүн бизде дагы чындыгында көп. Мына ошол маалыматтар менен дагы бөлүшүп турабыз. Көрсөтөбүздүн жүрүшүндө андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ал эми азыр бизде кезек жарнама. Ошондой эле атайын бир хадис түрмөгүбүз бар. Мына ошол түрмө түрө келип калды. Мына ошол кезекти берели дагы кайрадан түз эфирде жолугушабыз. Жагымдуу бир маалыматтар бергенге аракетибизди кыла бермекчибиз. Ибн Умар разиаллаху анху пайгамбару саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин баяндайт. Периштелер силердин мурунку үмөттөрдөн бирөөсүнүн жаны чыккандан кийин андан жакшылык иш кылдың беле деп сурашат. Жок деп жооп берет ал адам. Периштелер эстегенге аракет кылып көр дешти. Ал адам мен адамдарга карыз берип, андан кийин карыздарды топтогон кишилерме ооруп алда болгондордун карыздарын кийинкиге калтырууну, узак мөөнөтү барларга дагы жеңилдик берүүлөрүн буйруучумун деди. Улуу жана улук болгон Аллах ал кулумдун күнөөлөрүн кечиргиле деп буйруду. Ош Бирим телеканалын эмнеден гана көрүп мындай катарыбызга кошулуп жаткан телекөрүүчүлөрүбүз көп болсо керек да. Мына ошолорго Ош Бирим боюнча кичине маалымат берет эле. Ош Бирим телеканалы башча айтканда үй бүлөлүк канал. Ушул Ош Бирим телеканалын көрүп атканда сиздер жаныңыздарда пультту кармап ушун качан бир жаман окуя же жаман бир көрүнүш чыгып кетет экен деп
қарап отырбайсыз. Анткені ош берім телеканалы бардық үйбілі мүшелері менен біргелікте отырып алып кенен келсе көре тұрған каналы. Нашыл сияқты денге, қайсы бір денге елде дағы өзі-өз көңіл бұрып, ошында елі башқа малыматтарға да көңіл бұрып айтыр. Бардық тараптан жетішуге әрекет қылып, бүгінгінде жегерде іште жатқан телеканалдардың бірі. Десек бізде байланыш бар екен. Қалайлы, урматты телекөрүүчү, сизди угуп жатабыз, кутман таңыз менен. Алло. Саламатсызбы? Кутман таңыздар менен. Рахмат бирге болсун. Атайнур. Кенжеби, силерди жакшы көрүп көрөбүз, Ош Билим каналын калтырбай көрөбүз. Рахмат. Силердин оюңарга катышайын деп келе. Азамат сизге, келиңиз, атыңызды айтып алыңызчы биринчи алгач. Атым Динара, Ош шаарынан эле чыгып атам. Динара эчи, оюнун шартын билесизби? Ооба. Ойнын шартын билсеңиз кене баштадык, 1,5 мүнөт убакыт аралыгында сиз бизге болушунча ооба же жок деп жооп бербешиңиз керек. Биз анда баштадык. Кенже, биринчи суроо сизден болсун. Оштон болосуз эже? Оштон болом. Бизди дайым көрөсүзбү? Дайым көрөм. Кенженин атын билесизби? Кенжелигим Азаматова. Ай, азаматсыз. Менинчи? Алайнур Валишевиков. Азамат сизге каяктан уккансыз, же качандан бери билип калдыңыз? Эмнеси? Качандан бери билип калдыңыз эми биздин атыбызды? Калтырбай көрөм деп атпаймынбы? Жакшы. Абай жакшы бала? Бизде жакшы бала. Ошол үчүн көрөбүз да. Канал. Ош Билим телеканалы жагабы? Жага. Жаккан үчүн калтырбай көрөбүз, кечки чарчылчактарды дагы. Эмнеси менен жагат эже? Жарылчактан маанилүү баяндарды бересиздер. Жарылчакта көрөсүзбү сиз? Музыкалар болот. Жарылчакты да көрөсүзбү? Көрөбүз жарылчакты. Күтүп отуруп көрөбүз. Балдарыңыз барбы эже? Балдарыңыз барбы? Бар балдарым. Чогуу жашайсыздарбы? Чогубуз. Жанатан бар, жолдошум бар. Жанатан бери абай айтып атат да, Ош Билим телеканалы үй бүлөлүк канал деп ошондойбу? Үй бүлөлүк каналды албетте, балдарыбыз менен чогуу көрөбүз. Балдарга пайдалуу нерселер бар. Жомок турмөгөн балдарыңызга көрсөтөсүзбү? Жомокту көрүшөт, күтүп отуруп көрүшөт. Жомок жагабы сиздерге? Жомок жагат. Балдар эмес, мен дагы жомокту угуп калам кээде. Өтө эле мактанып ийдиңиздерчи, жалган айтып аткан жоксузбу? Эмнеси? Өтө эле мактап салдыңыз эми бизди, жалган айтып аткан жоксузбу? Жок, чындап эле. Жок, чындап эле. Рахмат эжеке. Жок, мен өтө эле көп суроо берип коючу. 1,5 мүнөт убакыт деп өткөн эжеке. Чындыгында мына ошол убакыт аралыгында бизге аягына чейин жооп берген телекөрүүчүгө биз белеге ыраазы. Бирок сиздин дагы чындыгында көп туруштук берип отурду эжекебизге. Чындыгында балким сизге жетпеген убакыт аралыгында бир башка телекөрүүчүлөр да болуп калган болсо, балким сизге да белеге ыйгарып калышыңыз мүмкүн. Андыктан Динара эжеке дайыма бизди көрүңүз. Ош Билим телеканалы чындыгында сиз айткандай үй бүлөлүк телеканал. Аракет кылып жатабыз э, сиздерге аз да болсо жакшы маалымат берели деп. Жомок көрөт экенсиздер, эжекебиз дагы мүмкүн балдар чакасы менен жомокту күтүп калышы мүмкүн. Андыктан жалпы досторду экран алдына чакырабыз. Алдыда Токтош Абыкеев агабыздан жомок түрмөгү. Ооба, кече күнү эсиңиздерде болсо, эне жөнүндө жомоктун биринчи бөлүгү айтылган. Мына ошол жомокту бүгүн кайрадан улайбыз, экинчи бөлүгүн көрүңүздөр. Андан ары кайрадан түз эфирде жолугушабыз дагы. Маегиңизди улантабыз. Жумок адатта эч кандай кыймыл аракети жок болгон үчүн кимди кайсы бир жаш балдар үчүн анчалык кызык сезилбеши мүмкүн. Бирок биз адатта көнүп калган мультфильмдерден караганда мында бир топ маңыз бар, бир топ жаш балдарды тарбиялай турган терең ой жатат. Андыктан психологтор дагы, улуу ойчулдар дагы, бир топ балдары бар ата-энелерибиз дагы айтышат. Эгерде балаң мыкты инсан болсун кааласаң, анда сөзсүз түрдө жомок айт деп. Баланы тарбиялоонун дагы бир канча сырлары бар. Абай дагы сиздер менен дагы бөлүшөйүн деп турат. Бир адам барып бир акыл маанан сурайт экен. Баламы кайсы убакыттан баштап тарбиялай баштасам болот депчи. Мына ошентип айтканда акыл маанай айткан экен, сен кеч калыпсың. Баланы
аялдын курсагында болгон кезден баштап тарбия алыш керек экен деп. Сөйтүп мына бала тарбиялоо бүгүнкүндө бир чоң машакатка айланып калды. Балдарыбызга бир туура тарбия берип аткандырбыз, бирок балдарыбыз эмнедир башка коомго же башка чөйрөнүн бир тарбиясын сиңирип алып туруп, бир башка жолго түшүп кеткен учурлар көп болуп атат. Мына ошолорго биз курсакта жүргөн кезинен баштап тарбия берүүнү аракет кылалы. Чындыгында балабызга тарбия берсек, биз кийин келечекте сыймыктана турган ата болот экенбиз. Ошондой эле апай мындай дешет да, баланы курсагынан эмес үй бүлө курарда мыкты ата тандаш, мыкты эне тандаш, жубай тандаш, мына ушундан башталат экен баланын тарбияланышы. Анткени жубайдын тарбиялуу болушу баланын тарбиялуу болушунун кайсы бир деңгээлде далили болуп эсептелинет экен. Ал эми бизди көптөн бери күтүп турган телекөрүүчүбүз бар экен. Жомок тоону алдын чыккан экен, жомок бүткөнгө чейин күтүп биздин оюнду ойноп издеп турат экен. Саламатсызбы, сизди угатабыз. Саламатсызбы. Келиңиз. Кутман таңыңыз менен. Рахмат, бирге болсун. Ойно ойнойбуз, э? Ойнойбуз. Тааныша албайлыбы? Саламатсызбы, келиңиз, тааныша албайлыбы? Жаңыл Мырза, э? Жаңыл Мырза. Жаңыл Мырза. Кайсы жактан чыгып атабыз? Чыгып айланышам. Жаңыл Мырза, дайыма биз менен бирге болуп туруңуз. Рахмат, ар дайым бизди көргөнүңүз үчүн. Келиңиз, оюнуңуздун шартын билесиз, э? Кечээ эки билет утуп алганмын концертке. Барып келдиңизби концертке? Барып келдик, рахмат. Ай, мына караңыздарчы, маанайыңыз жакшы болду концертке барып. Маанайым жакшы, бирок жана улуттук кийимдерге баалуу белек бар деген да. Ал мен улуттук кийинип, эжем менен апамды дагы улуттук кийинип барсак эч кандай жөн айткан жок. Ал эми концерттин уюштуруучуларынын күнөөсү да эмечке, э? Бизде болгону бир сөз берет деген эчке. Бирок чоң рахмат, барып кечээ күнү көңүл ачып келип, жакшы концерт болду. Азаматсыздар, чындыгында мына ошол сиздердин көңүлүңүздөрдү ачылып, маанайыңыздар көтөрүлгөн болсо биз чындыгында кубанычтабыз. Келиңиз, оюнду баштайлыбы? Шартын билесиз? Билем. Анда эмесе баштадык. Эжеке, бизди дайыма көрөсүз, э? Дайым көрөм. Эмнеге көрөсүз? Жакшыбы же жаманбы? Кандай? Эмнеге? Себеп? Мага жагат. Эмнеси жагат эжеке? Так айтсаңыз. Бүт баары жагат. Бүт баары жагат. Кенже жагабы? Жагат. Мына отурган гүлдөрчү? Абдан жагат. Абдан жагат, э? Оштук болосуз да эжеке? Ошто төрөлүп өскөм. Чүйдө Бишкекте ош берим тартып калды дейт, ошондойбу? Тартып калды деп кечээ уктум эжекемден. Мен суроо берейин, э? Эжеке, Ош Бирим телеканалын сиз кандай канал деп эсептейсиз? Абдан мыкты канал деп эсептейм, эң алдыңкы каналдардын бири деп эсептейм. Чын эле айтып атасызбы? Чын эле айтып атам. Сиз калпайып аткандай болуп атат да, бирокчу. Чын эле айтып атам мен. Ишенер эле, э? Жалган сүйлөбөйм мен, чындыкты гана сүйлөйм. Демек ишенер эле. Ишенсеңиз болот. Эрте менен эме эшикке чыктыңыз бе эжеке? Мен саат 14'да чыгам. Күмбүркө дейт го, эмнеге анчалык кеч чыгасыз эшикке? Жумушка байланыштуу ошондой. Иштейсиз да? Иштейм. Эртеден кечке иштейсизби? Албетте. Чарчабайсызбы? Чарчабайм деле. Эжеке, бизди жеңейин деген ниет барбы жокпу? Болот да, барында эле жеңиш жакшы да. Жеңип алсаңыз эмне кыласыз? Келесизби Ош Биримге? Барам да. Азаматсыз, келиңиз анда. Бүгүн сизди жумуш убактысында, э? Эртең менен саат 9'дан баштап, кечки саат 5'ке чейин күтөбүз, э? 17:00'го чейин. Мына ушул убакыт аралыгында биздин Ош Биримге келиңиздер дагы. Биздин атайын демөөрчүбүз тарабынан коюлган айтпүү таттуусунун гүл азыктары сиздерге сунушталат. Мына ошол нерсе сизге белек катары берилсин. Ал эми биз сизди имаратыбызда күтүп калмакчыбыз, э? Негизи мына ушул рахмат, рахмат эжеке. Байланышка чыкканыңыздар үчүн тилегин ыраазычылык билгизебиз. Эгерде мындан дагы жакшы ойнойт элем деген телекөрүүчүлөр болсо, биз кайрадан линияны бош койдук. Байланышка чыгып, өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөрдү көрсөтсөңүздөр болот. Гүл азык демекчи, биздин буга чейинки эфирден туруктуу күйөрмандар боло турган болсо, гүл азыктын негиздөөчү эжекебиз дагы келип сиздерге жакшы бир маалымат берип кеткен. Мыкты талкан, мында бир топ нукура, буудай, жаң өндүрүлгөн буудай, жаңгак, жер жаңгак, сары май сыяктуу бир топ пайдалуу заттар кошулган
бир талкандын кош биркмеси аныктан мына ушул затты тамак менен тамактанууга чакырабыз. Анткени бул бир гана курсакты тойгозбостон иммунитетти көтөрүп акыл эстин бир активдүү иш алып барышына дагы шарт түзөт. Ал эми бизде дагы бир куттуктоо бар экен. Ошол куттуктоого кезекти берели. Кара Суу районунун тургуну Ибрагим Өмүрзаков агабызды туулган күнү менен жана Нооруз майрамы менен куттуктайбыз дейт. Мен мына жерин түшүнбөдүм. Балким сиз окуп бересиз. Жакындары окшойт. Жакындар экен. Жакын туугандары куттуктап атат. Ибрагим Өмүрзаков агабызды биз дагы чын жүрөктөн куттуктап атабыз. Ылайык эле ушул көп жашаңыз, ден соолукта болуңуз, ар дайым ушул жакындарыңыздын жанында жылмайып жакшы жогорку маанайда жүрө беришиңизге биз тилектешпиз. Мынтип сиздерге жакындарыңыз куттуктоо узаткан экен, ошол жакындарыңыздын куттуктоосу куру кетпесин. Атайын биз сизге чыгармак камдап болгонбуз. Балдары да болушу мүмкүн. Балдары. Андыктан ата болуп калган агабызга ден соолук каалайбыз дагы. Самара Каримович экебизден Атама деген бир жакшы музыкалык чыгармасы тартылайбыз. Жарнама бар. Жарнамадан кийин кайрадан жолугушабыз. Замандаштар, биз берүүбүздү улантабыз. Күнөс кана дыйканчылык тууралуу кеп кылып жатабыз. Ага эле айтсаңыздар, эми мына күнөс кананы көрдүк, анан элдин баарында суроо болуп атса керек, а булар кандай киреше табышат экен депчи. Негизи бир жылда ушул күнөс канадан канча килограмм дейбизби, тонна дейбизби мөмө аласыздар? Эми күнөс канадан помидор, бадыраң жеттиребиз эмеси. Эми экөө тең бир 10 килого чейин түшүнбөй жакшы караса болот дейт. Бир түбүндө. Бир түбүнөн. Ошондо 300 сот деген ошо 1000 түп, 1200 түп көчөт батат. Эми күзүндө, эрте жазында ошонун килосуна салыштырып кирешесин эсептеп өзүнө чыгарып алса болот. Ким кызыкса да эми канча сомдон болот кирешеси ошол эле. Анан ошол күнөс кананы ичин аябай эле чоң көрдүк да, канча аянтта? Меники ошол өзүм курган жерим 8 сот аянтта меники. 8 соттун ошо 2200 түп ушу баадырың помидор жеткен Кудай кааласа. Анан ошол биз азыр кенже көз көрүп атып таң калып калдык да, жүзүмдөй эле алыптыр да. Жүзүмдөй эле болуп турат баадырыңдар ушундай эле. Эми болупчу, бул эмне деген сорт же болсо анын караанын бир башка ыкмасынын негизинде болуп атабы? Көп мөмө бергендин сыры эмнеде? Же негизи ушундай мөмө береби бул сорт? Бул сортторду эми биз жаңыдан алып келдик бул жерге. Кайсы жактан алып келдиңиздер? Эми Түркиядан алып келдик, Турциядан. Эми пока бул номерлүү арзу деген баадырың бар, ошонун бир түрү. Эми ушул нерселерди реклама кылып, эми как бы ушул нерсени эгиш керек да адамдарчы. Эми берги баадырыңдар азыр аз берет центнерди, килограммдардычы. Эми бул жылдан жылга жаңы нелер чыгып атат, өсүмдүктөр, гибридтер. Эми ушуларды эксе, булар эми расходту көмүр жаккан отоплениеларды бул капташ керек да. Ошондуктан ушул нерселерди эгиш керек, ушундай сортторду. Жаңылар дегиш керек. Ал жерде маселен 3 баадырыңдын 3 түрүн көрсөтүптүр да, мына 3 сорту бар депчи. Ал сорттор эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Бири-биринен. Көп түшүнбөргөнү менен эмес, сапаты мененби, же көлөмү менен эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Эми Арзу деген баадырыңыз бар. Бул сортубуз башка баадырыңдарга караганда көрүнүш базага көрүнүшү жакшы, катуу баадырың. Туруктуулугу азыраак. Бир топко чейин бузулбай турат. Бузулбай турат. А эми беркилерге салыштырмасы түшүндүрүлүгү азыраак. Берки эле фантина, бибистар дегендерибиз ага караганда ондай эле ушундай эле ушул фантина эмелери сорттору булардын түшүмү көбүрөөк. Эми түшүмдү көп экен деп ээп койсок ал ондо өзүнөн эле жетилбейт, аны караш керек, өзүнүн сырлары бар. Карап дагы жеткирүүгө эме кылабыз. Эми баягы көргөн помидорлор биздин ошо Израилдин жаңы булар үкөм айтып кеткендей номерлүү келген сортто мына Кыргызстаныбызга деп өстүрүп көрүп атабыз. Номерлүү деген бул биринчи жолу келип аткан. Биринчи жолу келип аткан, жеткирип атканыбыз. Кудай кааласа мен 6 кыл сортунан эктим. Кудай кааласа кайсы бири жакшы кылса, ушул өзүбүздүн кыргыз элибизге сунуштайбыз. Рахмат. Бизде байланышта төлөгөрчүбүз келип калыптыр. Кабыл коюп, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Урматтуу төлөгөрчү, сиз саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, келген сиз түз эфирдесиз. Сурооңуз болсо бериңиз. Мен жалаштардан жалып атат элем силерге. Мен силер номерин алсам болобу деп алатым эле аларда консультация алсам. Сөз түрү номериңиздерди биз алып калайлы дагы, же болбосо азыр айтып койгонго мүмкүнчүлүк барбы? Мүмкүнчүлүк бар. 57 менен 03 73 90 0557 менен 03
73-90 деген телефон экен, э? Мына ушул телефон аркылуу байланышып, агаларыбыздан маалымат алсаңыз болот экен. Мен кийинки суроо. Эгишектик өстүрүш өстүрдүк, анан кийин базар маселеси, аны сатуу маселеси деген дагы бар да. Бул жагы кандай чечилет? Эми базарга биз сиздер айткандай жетилгенден кийин буларды коробкаларга упаковкалап, ушу базарга жеткирип барабыз. Ушу базарда өзүбүз сатып отурган соодагерлерге өткөрүп беребиз. Олор ошол бизди эме кылбай эми теплицанын види жакшы болгон үчүн жакшы кабыл алышат. Булардын суммасын, акчасын мисалы килограммы 120 сомдон деп коюп турган болсоңуздар, ал акча эмнеге негизделип коюлат баасы? Теплицага көмүр жагабыз. Эми бизде адамдарга айлык бериш керек. Ошол нерсени бул кымбатыраак болуп сатышка туура келет. Бирок негизи базардын дагы акыбалына карайсыздар да, э? Базарда дагы бадырандар башкалардыкы мисалы 30 сом болот экен болсо, сиздер 50 сомго албайсыздар. Мисалы ошондой болуп калса, ошондой учурда артык кеткен жагдайлар болобу? Болот, болот. Эми мындайлар элге карап эмне кылабыз да. Эл, например, кымбат болсо эл көтөрбөйт. Канча арзан болсо ошончо көп бадыран сатылат базарда. Демек жакшы. Анан мына ушул Евразия экономикалык биримдигине кирдик, анан ошону менен дыйкандарга бир топ жеңилдиктер болду. Эч мынал өндүргөн продукциясын көйгөйсүз сатып калышты деп бийлик өкүлдөрү айтышат да. Негизи ошо өндүргөн продукциянын баардыгы эле толук кандуу сатылып кетеби, же айрым учурда ошо чыгашага батып кап деп отурган учурлар болобу? Маселен былтыры капуста эккендер арабандыктар, э, бир топ чыгашага учурашты. Сиздерде маселе жокпу ушундай? Күнөс канада андай маселе боло элек алга чейин. Ушул жетиштирип атабыз. Ушул чыгарган чоңураак жердекилер, силер айткандай четке чыгарыш эмелер, жолдор жакшы. Жеткизип мындай бизде мындай чечилбеген маселе жок. Менимче сиздер ушул сыртка чыгара тургандай деле ушул көп өлчөмдө болосуңар, э? Өзүбүздүн Ош шаарында деле ушул менимче азыр күндө көбөйүп калды, туура. Эме болуп кетсе. Гектирлеп сатылып кетсе. Салган күнөс каналар арабы. Жакшы. Кийинки суроо мына ушул бадырандардан сырткарыда помидорлор эгеткенсиздер да, мына ошолор боюнча маалымат берсеңиздер, э? Помидор эгүү, алар кайсыл жактан алып келинген уруктары же болсо кандай негизде аны өстүрөсүздөр ошол боюнча, э? Помидорлорубуздун уругун жаңы жылдан мурдараак таштайбыз баштакысын. Ошонун үчүн декабрларда уругун салсак 40 күн 50 күнгө даяр болот. 15-20 январларга көчөтүбүз даяр болот баягы ысыкканаларыбызда, ысыткан жылытуу жерлерибизде. Кийин аларды ушул жерлерди даярдап эгебиз. Ушул бадыранга караган сыяктуу эле карап, бирок он бадыраңыбыз 35-40 күндө пишип жетилсе, помидорубуз 90 күн 100 күнгө чейин барат. Демек ошон үчүн кымбатыраак. Ошон үчүн кымбатыраак болот. Ошол биздин карашыбыз эмерак болуп калат. Өткөн жылы помидор ооруга чалдыгып калган учурлар болгондо дыйкандар чыгашы тартып, бул жылы кандай маселе чечилип атат? Эми бул жылкысында эми талаадагы ачык жердеги эккен помидорлорго эмеси жокко, биздин күнөс каналарга өзүнчө бир тоолор келип атат. Мисалы үчүн ичини биз булар менен тазаласак баягы зыяндуулардан, тоолор менен жаап, аларды кайра кирбестиги үчүн ошо тоолор менен шамалдатып эме кылганга шарттар бар азырча бизде. Рахмат. Бизде байланышта телекөрүүчүбүз бар экен, күтүп калды окшойт менимче. Кабыл алып коелу, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Алло. Келиңиз, угатабыз. Алло, саламатсызбы? Келиңиз, саламатсызбы? Мен Рамкадан силерге сүйлөп атам да, бул теплицадагы топурактар бөлөк жактан же болбосо карчылык топурактарбы же болбосо жерге ылайык өзүнөн чыккан жердин топурагыбы биринчиден, экинчиден. Мында ар дайым салыптыр, сүт десеңер уйрукку да болобу, куйрукку да болобу? Анан үчүнчү суроом ошол теплицаны жасаш үчүн көп мурас болуп керек. Ошол мураскотту кайсыл убакытта жаштык? Рахмат. Сонун суроолор болду, келиңиздер. Биринчи топурак маселеси боюнча бадырын болобу, помидор болобу, кандай топурак колдонсо жакшы болот? Каяктан алып келесиздер топурак же болсо өзүбүздүн жергиликтүү топурактарбы? Эми бул уйдун кыгы болсо жакшы болот. Эми урожайды эмнени көбүрөөк берет? Түшүмдү көбүрөөк берет. Эми бул чиритилген болуш керек. Болбоду дегенде бир 3-4 жыл чиритиш керек. Анан бул көңдү обязательно жууш керек. Өзүнө салса бул күйдүрүп коет эсин өсүмдүктү. Дагы кайсы экинчи суроо сурайсыз эле? Ушул кык боюнча койдун кыгы да боло берет. Эми койдукы болбойт анча. Малдын уйдун гана кыгы керек, э? Уйдунку, анан жылкыныкы деле боло берет. Анан үчүнчү суроосу болсо ошол теплицалардын күнөс каналардын акчасы ушунчалык көп кетет, кантип курса болот, кайсыл мезгилде курса болот дегендей ушул суроо берди да. Эми баштакысында
жылытуу системасы жок, өзүнчө эле мындай жөнөкөй кылып курса, ошонун расходуна азганы эрте жазда мына 1-апрелден жөнөкөй күнөс калдыгы элегишти баштайт. Ошентип секин-секин өзүнө иштеп алса болот. Эми жылытуу системасы менен курам десе кыйналып калат, көбүрөөк акча кетип калат. Жерди даярдаганга буяк айткандай кыктарды сеип баягы жерлерге и абафу болсо өзүнүн таштай турган эмелерди таштап ошо өзүнүн жөнөкөй эле жерди бакса болот даяр. Демек ошол күн жылып калган мезгилде эле жылытуу системасы жок эле жөн эле ошол салфанданы жаап туруп эле эгерсе боло берет. Эми орто эсеп менен канча каражат кетет деп айта аласыз? Орто эсеп менен эми 10 соткө мындай жөнөкөй эмеге 300 000 кетип калат. 10 соттук жерге 300 000 керек болот, э? 1 сотугузга 300 000 керек. Бирок ошол нерсени бир жылда эле актап койсо керек. Эми түшүнгөн адамга бир сезондо актаса болот, эми эки сезондо. Азырчы урматтуу телекөрүүчүлөр. Демек толтуру шарт бар экен, шанс бар экен, андыктан чамдаңыздар. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы аягына келип жетип калды. Коштошууга биз келди. Мажбур болуп атабыз, андыктан бир кеңеш берип, жанагы тооктун кыгын салган учурлар болот, кайсы учурларда ушу күнөсканан эккенде эмнелерге жол берилиш керек, эмнелерди кылбаш керек, ушул боюнча кеңешиңиздерди берип, сөзүңүздөрдү жыйынтыктап койсоңуздар. Бул жерге тооктун көңүн көп салса күйдүрүп салат. Эми тооктун көңүн салбаш керек. Салыш керек, азыраак салыш керек, өтө аз количество салса болот. Күнөсканада дагы эмнелерди кылбаш керек? Күнөсканада ошо өтө күн ысыганда дары сеппеш керек. Эрте менен кечинде себилсе ошо пайда берет. Рахмат. Сиздин өзүңүздүн акыркы сөзүңүз, бир телекөрүүчүлөргө болгон калып тилегиңизди айтып бир маалыматыңызды. Кызыккан адамдар болсо күнөскананы куруссун, мисалы үчүн. Ал деле жакшы нерсе, мисалы үй бүлөлүк шартта деле кылса болот, бала чака менен карап, азыр көргөнүңүздөрдөй, эми азыркы эми экономика башкаларды ушу өзүбүздөн баштап өнүктүрбөсөк, эми секин-секин эмеси болот да. Демек табышы жакшы, бир жакшы бизнес, э? Ооба, биз жакшы бизнес. Таза, жолго салбаса болот. Рахмат агай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге азыркы маалымат бердик деген ишенечтебиз. Бүгүн бизде дыйканчылык тууралуу, айрыкча күнөскананын сырлары тууралуу ой бөлүшү үчүн Максут Кадыров агайыбыз жана Мурат Кулдашев агайларыбыз келди. Сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Эрте жазда ушул элдин баарын жашылча жемиш менен камсыз кылып, арабызда бар болуңуздар. Алдыга койгон максаттарыңыздар ишке ашсын дейли. Азаматтар, ишиңиздерге ийгилик. Дайыма ушул Ош Прим телеканалы менен тыгыз байланышта болуп туруңуздар. Буюрса дагы да болсо Пандер ушканда чакырыңыздар, барып шакара жүгүрөлү. Рахмат. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде кезек жарнама. Ошол жарнама бөлүгүнөн кийин биздин экинчи коногубуз менен маегиланат. Экинчи коногубуз буюрса музыка чөйрөсүндө бир жакшы таланты бар инсан деп жана башында айтканбыз. Буюрса музыка чөйрөсүнө бир агылып, чөмүлүп, саякаттап келебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз берүүбүздү улантабыз. Биздин студиябызга экинчи конок келип жетти. Анда эмесе тааныштырбасак. Чуркап келиптир. Чыныгында чарчаганы билинип турат жүзүнөн. Бүгүн бизде экинчи коногубуз болуп, музыка чөйрөсүнө көптөгөн жылдардан бери аралашып келе жаткан жаш акын, жаш ырчылардын же жаш бир талантыдын бири, жаш аткаруучулардын бири Залкар Жусупов мырза бүгүн бизде конокто жана бүгүн сиздерге бир жагымдуу маанай тартуулайын деген чоң бир аракетте турган чага. Залкар, саламатсыңбы, кош келипсиз. Рахмат, саламатсыңарбы. Маанайыңыз кандай? Маанай Кудайга шүгүр, жакшы. Эрте менен эртерээк ойготуп койгон жокпузбу? Эрте менен дайындыкта эле турдум, бирок эртерээк. Бир аз эртерээк болуп калды. Уйку бышпай калды демек. Уйку бышты. Анткенден ар бир таңдын өзүнүн өзгөчөлүгү бар дейт да, бул таңдын сиз үчүн эмне өзгөчөлүгү болду? Бул таңдын өзгөчөлүгү эрте менен турсам күн бүркөй экен, ошого өзгөчөлүгү. Негизи ушул Ош Прим телеканалына кече ушул келем дегенден бери даярдык кандай болду? Кандай болду? Кече ушу 4:00 баштап эле даярдандым, кечки саат 10:00 чейин даярдандым. 10:00 кийин ушу эртерээк эле жатып уктап, сары менен уктап калбайын деп. Барып алып күзгө каранып алып сүйдүп, э, өзүнчө. Эми сиз кесибиңиз такыр башка тармакта экен да? Анан мына ушул колуңузга аккордеон алып, музыка чөйрөсүнө эмне үчүн аралашып калдыңыз? Бул талант ушундай болдубу же бир себептер болдубу? Мектепте окуганда бул аккордеон ойнобойт элем кичинекейимде. Анан
мектеп окуганда баягы концерттерге катышып анан бийлеп ошентип жүрүп анан ырдап аккордеонго ошо бирөөдөн көрүп кызыгып калганм өзү атам аккордеон ойнойт анан мен ойлойм нарактан окшойт депчи анан ошо атам ойногонун бирөөдөн көрүп атып эле атама барып үйрөтүң деп атам атам үйрөт мектепте ошо 10-9 класста үйрөнгөм анан ошондон бери ойноп келе жатам азыркы учурда ошол аккордеонду кучактап турганыңызга караганда азыркы окуп аткан кесибиңизге караганда мына ушул кесипти аркалап ушул кесипти жакшы сүйүп бир баалап аткандай сезилип атат да чындыгында мына ушундай эмеспи эми бул кесипти музыкант болгум келген да мен эчак эле ошо биринчи эле ошо музыкальныйга тапшырып музыкант болуп кетмекмин анан өзүм сүйүп тапшыргам кесипти таможник болоюн деп да таможник болоюн деп болуп кетет экен ал жактагылар деп анан эми бул үйрөнгөндөн кийин эми муну дагы таштабаш керек ошон үчүн алып жүрөм бирдей эле азаматсыз келиңиз анда ушул бизди эртең менен эле ушу көрүп аткан телекөрүүчүлөр күтүп атып силерге бир жакшы бир чыгарма аткарып бир телекөрүүчүлөрдүн маанайын бир көтөрбөйлүбү өзү таможник болсо деп таң калып атса керек бир көрүүчүнүн жаман эле макташтыгы деп атып силерге майрамбек осмонов агабыздын сезим деген чыгармасын тыңдап берейин ооба Сен эстедим жолуксам айтып берем себептерин жаштыгым кетти чекти өмүрүм өткү чекти бул сезим ава суудай керектеди бул сезим ава суудай керек деди өрттөдүм жүрөгүмдүн бары жогун жолу бар кан тибанын дарылонун айыкпайм башкалардан жок калды башкарган билемин сенден бөлөк дары жогун билемин сенден бөлөк дары жогун кайдан сени табарымды билдирип койсоң болмок кабарыңды көз албай тиктесем де ыр жазып бүтпөсөм де сагындым жароо керим жамалыңды сагындым жароо керим жамалыңды сагындым жароо керим жамалыңды баракелде үнүңүзгө береке жанды үн кандай гана сонун э кандай гана сонун ооба чындыгында буга чейин ырчылар келип эле жүрбөдү биздин студиябызгачы анан өзгөчө бир жандуу үн экен профессионалдуу түрдө музыкалык чөйрөдө билим алгансызбы же бул ушул өзүңүздү өзүңүз тарбиялап эле келип атасызбы атайын барып коеюнчу ошол вокалдан сабак алып коеюнчу дегендей учурлар болгонбу дегендей бул мындай эми мончолук болгон эмес бирок чындыгында ич жерден билим алган эмесмин өзүм өзүмдү тарбиялап бул окууга тапшыргандан бери ошо өзүм өзүмдү тарбиялап анан ошо эми агаларыбызды көрүп
Аналар мындай кылса, ушундай кыз келгенде. Заухар көз, да бир биз жаш не деген эле? Жаңмун жаш. Жаңмун деген жаш фольклор тобу бар эле. Мына ошол муун менен керек болсо Заухар көз, ноокаттын көлбөрүнө чейин концерт коюп келгенбиз. Чындыгында жаш, жакшы, өтө кызыктуу күндөр өткөн. Абакта Абай Башыбек деген дагы ырчылыкка кызыккан бала эле. Анан азыркы күндө мына ошол Заухарлар көбүнчө ушул акча табуу жагында дагы ушул көбүнчө аккордеон менен азыр аккордеонисттерим бар деп той тамашаларга кызмат кылып коебу. Сенде бул жаатта кандай кызматтар болот? Эми мондай нерсе студент кезде болот да эми. Окуу баягындай сабактар аз күндөрү той чыгып калса эми чыгып кетесиң. Өзүң эле жакшы анан чыгып барып тойго барып катышып ушундай күндөр болгон. Көпчүлүгү ушул мындай жагдайлардан азгырылып анан аягына чейин ушу менен кетип калат экен да. Мисалы барып эле тойго барып эле бир аккордеонду бир 4-5 саат чертип койсо эле бир 5000 6000 сом акча берип койсо ошол боюнча эле. Демек бир күндө ушунчадан таап атсам мен бул ушул нерсени эле алып кете берейин деп туруп ошол боюнча кетип калат экен да. Сенде ушундай азгырыктар болбодубу? Жок, мен ондой ойдон алысмын. Себеби мен окуум бүткөндөн кийин өзүмдүн кесибим боюнча иштейин деген ойлорум бар. Быйыл даярдандым ошого. Быйыл Кудай кааласа ишке кирип койсом ошо менен эле. Демек келерки жылы Заухар бизге аккордеону ошондой эле могул жерде погону менен келет экен да. Кудай бересе. Кудай бересе. Бизде байланыш бар окшойт, кабылдайлы. Урматтуу телекөрүүчү, сизди угуп жатабыз. Урматтуу телекөрүүчү. Байланыш кетип калыптыр. Кайрадан сурооңуздар боло турган болсо бизге чыксаңыздар болот. Эми ачабыз. Ошол телефондорду айтып коелу экен же. Балким ошол көрүнбөй жаткан биздин телекөрүүчүлөр болуп отурат. Телефондор көрө албай жатканы. Биздин телефондор студиябыздын түз эфирдеги телефондор 0551 менен 37 00 77 0551 коду менен 37 00 77 деген телефондор биздин түз эфирдин номери. Байланышка чыгып сурооңуздар болсо узатсаңыздар болот, пикир калтырсаңыздар болот. Эми Заухар айтсаңыз, негизи коомдо ушундай түшүнүк бар да, чымчыкты сойсо да касапчы сойсун депчи. Анан сиз үнүңүз бар экен, музыкалык аспапта ойной алат экенсиз. Эми тойго барып акча таппай эле коюңуз, бирок бир ырдай алгандан кийин ырдаш керек да адамчы. Эмне үчүн ушул тарапка биротоло сүңгүп кирген жоксуз? Мен коркусу ырдап кетсем, эгер ырдаган болсом менен эми ой да эми ырдап ошого берилип кетпейин, анан ошо менен кетип калбайын деген ой менен башкарып чыгаруу уят болуп калат. Жок, ал ишим калып кетпесин, окуган эми ушу 5 жыл окуган бекер кетпесин деген ой менен эле ошо ырдабай эле өзүбүздүн иш менен. Ырчылык өнөр, ырчы болуп кетиш, ырчылыкты кесип кылыш сизге жакпайбы? Ондой ой жок менде. Негизи баягыдай сүдүрө берейинчи, Заухарды ырчылый кылып эт окшойбуз менимче. Ибрагим Жунусов агайыбыз деле аз бүгүнкү күндө элчилик кызматтарды аткарып жүргөн чагы. Буга чейин Ибрагим Жунусовду биз ырчы катар гана эле тааныйт элек. Мына ушундай болуп деле алгачы ырчылык жагына алып кетип, бул жактан ишти дагы кошо алып кетип, эки багытты бир алып кетүүгө мүмкүнчүлүк деле бар да. Мүмкүнчүлүк бар, эми ишке кирип кеткенден кийин ал жагын дагы көрөбүз. Эми бул калбайт, бирок ан дайым ушу өзүнөн кыш эле жүрөт. Демек түбөлүккө ушул Заухар койнунан аккордеон чыгарбайт, бирок өзүнүн сүйгөн кесиби боюнча иш алып барат. Урматтуу замандаштар, бизде байланышка телекөрүүчүбүз келип калыптыр. Кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү? Саламатсыздарбы? Келиңиз, биз сизди угуп атабыз. Мен могул баладан сурайын дегем, азыр кайсы курста окуп атат? Анан анан бизин Болсунбек деген бир дос балам окучу, ушул эмеде музыканы ыйлат. Может ошого окуйбу, может тааныйбы деп мен өзүм Бишкектен чалып жатам. Тилек ыраазы болсун. Заухар музыканы да окуган эмес болсо керек, маалымат берип койсоң. Өзүңүз тууралуу азыраак маалымат берсеңиз. Өзүм Болсунбек тааныйбыз, аны агабыз тааныйбыз, Болсунбек агабыз. Анан быйыл окууну бүттүк, дипломду алтабыз, Кудай кааласа дипломду алсак эми ишке киребиз деген жакшы ойлор бар. Кайсыл окуу жайда бүттүң? Юридика факультетинин бажы кесибин бүттүм. Мына ушул кесипти тандап алууга Заухар эмне түрткү болду, эмне себеп болду, ушул боюнча дагы бөлүшүп өтсөң. Кызык болот сиздерге да, ушул бир жашынакай үнү бар бала экен, эмнеге бажыларга кетти экен деген суроолор бар да. Жаш кезибизде тоодо көп тоодо чоңойгон балабыз, анан
Бая киноларды көргөндө солдаттардын кийимдер жагып кинолордочу. Кичинекейинде, кичинекейин менен эле ушул солдаттын форма кийген жактырсың, э? Форма кийген жактырчумун анан. Ошо окууну бүтөрдөн кийин мен өзүм ошо военный болоюн деп, милиция болоюн деп ошондой форма кийип жүрөм деп айтып, анан атам бул сунуш атаман чыккан. Анан бул деле форма кийесин мында деле депчи. Анан ошо атам айтсын жерге какпай, ошо мен бирок өзүмө жагат бул кесип. Азамат, сиз бизде дагы байланыш бар экен, кабыллай эле. Урматтуу теле көрүүчү, сизди угуп жатабыз. Алло. Куш келипсиз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, келиңиз. Булашы оңончу кай анасы акадир ойногон балага бир суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Мынакан атың салкан экен, эски ылдарга кандай таасирде калып атасың? Эски ылдардан зат бербейсиңби? Ай, жакшы сунуш болду, жакшы суроо болду. Ата вайып деген оончулар бар эле. Азыр мамажан деп дегендер. Жакшы, жакшы. Бир экини затпайсың. Ай, рахмат. Түшүнүктүү. Урматтуу теле көрүүчү, телеңер раасыз беребиз. Дайыма уш берүүнү көрүп туруңуз. Буюрса сиздин суранычыңыздагы аткарууга толук мүмкүнчүлүк бар. Залкарда биз ишенебиз, э? Ал эми азыр бизде кезек атайын бир компьютер үйрөн деген бизде бир түрмөк бар. Мына ушул компьютерди кантип колдонушубуз керек? Анын ичиндеги программаларды кантип колдонушубуз керек? Мына ушул сыяктуу маалыматтарды көрө алыңыздар. Андан ары кайрадан түз эфирде үчөөбүз жолугабыз дагы сонун ырларды залкардын залкарлыгын сынайбыз, э? Сынайбыз, ооба. Майыбыз өзүбүздөн болсун. Биз берүүбүздү улантабыз. Жана таң бери теле көрүүчүлөр, келген коногубуз жакшы бир кыргыздын ал мындай эсинде калган ырларды ырдап берчи деп суранышат. Андыктан биз коногубуздан ушул сунушту аткарууну суранабыз, э? Мында эмес ошо аксакалдын урматына Асанкалы Керимбаев агабыздын чыгармаларын аткарып берейин. Келе ошо залкарды мындай кылбайлыбы? Жалпы бүгүн ушул көпчүлүк адам туулган күн өздүк жеке майрамдарды тосуп аткан учурлар болушу мүмкүн, э? Биздин эфирди көрүп аткан болушу мүмкүн. Ошолор жалпы бир куттуктап турганын бир шеңгил ырдап бербейсиңби? Ошо кыргыз эл жүзүндөгү бүгүнкү жалпы ошо айымдардын, мырзалардын кимдин туулган күнү болсо чын жүрөктөн куттуктайлы. Ошо ушул чыгарманы гүлдесте катары тартуулап коелу. Демек туулган күн ээлерине сиздерге Залкар Жусуповдон гүлдесте катары мына ушул куттуктайбыз. Биз жүргөн айлуу түнү кайда? Жыпар жыт кайда? Көзүңдөн секек болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секек болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жалбырак жайдын кечеле, жалаша баскан кезеле, тамаша кыял сөз айтсам, карына түштүң тезеле, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тезем. Кыялын чертип түркүнүн, сен сени карап койсоң сүйкүндүм, тымы
içim tızıldan. Sağındım senin gülü kündü. Tımızın içim tızıldan. Sağındım senin gülü kündü. Sağındım senin gülü kündü. Рахмат. Чоо рахмат ушул жагымдуу чыгарма. Жалпы бүгүн Ош Биримдиги каналын көрүп жаткан жана ошондой эле өздүк майрам тосуп жаткан жалпы мекендештерге арнайбыз туган күнүңүздөр менен. Эми айтсаңыз, мына ушул ырларды кандай тартипте тандап аласыз же катары эле ушул аккордеонго түшкөн ырлардын баарын ырдай бересизби? Стилиңиз кандай? Стилим мындай оор анан жай. Мазмунду ырларга көп басым жасайм. Анан ушу өзүмө жаккан башкалардын ырларын алып эми азыр ушу көбүнчө Гүлдүк Исатбеков агабыздын, Бекбуров агабыздын ырларын мындай ушулар менен жүрөбүз да азыр. Баягы шашма ырларды ырдабайсыз э, Бинек? Ондойду деле ырдайбыз эми. Баягы тойлор барып калган. Эми ырдаш керек болот атат, сөзсүз ырдаш керек болот атат. Анан ошол бүгүнкү күндө ушул аккордеон көтөрүп алып жүрүп көптөгөн бир башка жактаргабы же болбосо башка шаарларгабы же болбосо бир эл бир аралаганга бул шарт түзүп берип атса керек. Кайсыл жактар бар мына ошол өнөрүңүн артынан? Аккордеондун артынан көп жака бардым, көрбөгөн жактарды көрүп келдим. Кыргызстанды ичин кыдырып бүттүм десем болот. Аккордеон менен э? Аккордеон менен. Эми ырчылар көп, бирок мыктылар тандалып алынышы керек да, кайсы бир деңгээлде тараза болушу керек. Сиз өзүңүздү маселен түрдүү сынактар болуп атат, ырчы болбосо деле ырдай алганыңарды келгиле, могул жерде сынагыла, өзүңөр сынагыла депчи. Ушундай бир республикалык дейбизби, эл аралык бир сынактарга катышып көрдүңүзбү же катышайын деген ниетиңиз барбы? Катышып көр деген суроолор көп эле болду, анан түрткүлөр деле болду бар деген, анан бирок өзүм барбадым, өзүм катышпадым. Көлө болду. Эми эмне себепти, эмне ошол менин кесибим бажы тармагы болгондуктан анан кийин мен форма кийишим керек эле деп форма кийишим керек эле деп жүрө бербей ошондой сынактарга барып балким андан кийин дагы мына ошол сынактын артынан сиз такыр ойлоп көр элек э, бычкса түшкө кирбей турган ушундай бир жаңы бир чөйрөгө кирип кетесиздер, кирип кетишиңиз мүмкүндүр, эмнеге деген суроо болот да. Эмнеге мынчалык эле ушул чектеп эле ушул кой мен кичине ойноп турсам эле болду деп эле ушундай чектеп алгансыз өзүңүздү? Эми ол сынакка барганда жеңилип калсамчы деп. Жок, жеңип калсаңыз тамаша. Билбейм, өзүмдө ондой эч кызыгы жок, ондой сынакка барайын деген. Демек нарактан э? Өзүм үчүн ойноп, өзүм үчүн алып жүргөндү жакшы көрөм аккордеонду. Рахмат, бизде байланышта телекөрүүчүбүз күтүп калыптыр, мына ошону кабыл алып коелу. Саламатсызбы, сиз сөз эфирдесиз. Угуп атасыз, мактай көрүүчү сизде. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, келиңиз. Майк Кафагачы менен бир аккордеон ойногондордун азыркы ырдаган назарында ам аккордеондо ойногондо ноталарды кичине алмаштырып коеду. Азаматсыз. Түгөн жерлеринен ырдаган жерлерден ошо жерлерин жукаптап кетеби. Жукай жерлеринде жоон музыканы алып кетебү. Эмне кылыш керек эле, бир максат кылып көрүп эмне кылыш керек эле? Байке, Сапа байке, канча жаштасыз, аккордеон ойноп келесиз? Рахмат. Байкеге суроом бар эле дейт, канча жаштан бери аккордеон ойноп келип атасыз? 10-класстан бери эле, ошо 10-класстан баштап үйрөнгөндү баштадык. Быйыл эми 7 жыл болуп калды аккордеон. Рахмат. Мен бир нерсе тактап койгум келип атат, балким адамдар ойлошу мүмкүн Узалкаевдин адвокаты болуп атат, бул экөө тааныш болобу депчи, бирок адвокаттык эмес, урматтуу замандаштар, бул түшүнүк берип коелу деп максатында. Залкар, мен аккордеонду мыкты ойнойм, мен аккордеондун чеберимин деп биздин студияга келип аткан жок, биринчиден. Экинчиден, бул ушул өзүнүн өнөрүн гана ушул элге, эл менен бөлүшөйүн деп эле чыгып жаткан элдик талант деп эсептейт. Биз профессионалдуу ырчы же болбосо ушул тармакта да окуган эмес э, музыкалык тармакта окуган эмес, атайын билим алган эмес, болгону ушул атасынан көрүп жүрүп үйрөнгөн бала экен. Андыктан анча мынча катачылыктарга көз жумуп койсок дагы
Балким туура болот туура деп ойлойм мен. Эгер сиздер да ушундай ойлосоңуздар. Эми салкар айтсаңыз, маселен, усталар жини келгенде же болбосо бир аябай бир кубанганда бир буюм жасаса ошонусу жакшы чыгат экенде эргүп алат экен. Сиз кандай учурда жиниңиз келгенде ырдайсызбы же бир сүйүнгөндө ырдайсызбы? Кандай качан эргүү келет? Эки учурда тең ырдайм. Жиним келгенде дагы акарды менен бөлүшөм, кубанганда дагы акарды менен бөлүшөм. Себеби ушу мени бир эки ырдасам жеңилдеп кыйла. Азыр биз алдыда сиздерди ырдатабыз. Ал эми азыр бизде жарнама күтүп калыптыр замандаштар. Жарнамадан кийин залгардын талантына дагы күбө болосуздар. Кече тиккен дарагым нөмө берет дедиңби? Жерге көмгөн данегим өнө берет дедиңби? Муну шинтип базарым өтө берет дедиңби? Айтканыңдын баарын эптөрүм. Бул да чараң жүрө берет дедиңби? Жүрө берет дедиңби? Үйбүнө сынал кечип тентип кетти дейсиңби? Мени чанып басканы эрчип кетти дейсиңби? Күйүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби? Эми өлүм ага барби? Жоктугума шүгүр дейсиңби? Кеч түшүнүп аттың дейсиңби? Байчечек ичилдеди гүлдөй берет дедиңби? Ырыскысын кудайым үздөй берет дедиңби? Акыл айтсам мен сага сүйлөй берет дедиңби? Айтканыңдын баарын деп көрүп сен саяхы жүрө берет дедиңби? Жүрө берет дедиңби? Үйбүнө сынал кечип тентип кетти дейсиңби? Мени чанып башканы эрчип кетти дейсиңби? Күйүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби? Эми өлүм ага барби? Жоктугума шүгүр дейсиңби? Куйрук эмес буйрук жейсиңби? Бестен ырыскым толо берет дедиңби? Бакыт кушум түндөрү коно берет дедиңби? Эмне кылсам мен буга боло берет дедиңби? Айтканыңдын баарын эптөрүм. Бул сен саяхы жүрө берет дедиңби? Көнө берет дедиңби? Сынал кечип тентип кетти дейсиңби? Мени чанып башканы эрчип кетти дейсиңби? Күйүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби? Эми өлүм ага барби? Жоктугума шүгүр дейсиңби? Куйрук эмес буйрук жейсиңби? Кеч түшүнүп аттың дейсиңби? Кеч түшүнүп кечири дейсиң. Кер
Чөлөктө тер чачырап ырдады. Демек, чын жүрөктөн берилип ырдады деген айтчу. Телекөрүүчүлөргө да мына ушул урдан кийин пайда болду да, любой андай кандай гана иш болбосун, кеткенден кийин, кечтен кийин аттың деп, кечтен кийин кечир деп калбайлы. Ар бир нерсени колубузда бар жерде алдыбызда турганда баалай барктай билейли. Азамат сиздин сөбөрөкө. Чындыгында чыгармачылык ээлик кылабыз, дагы да болсо менде бир суроо пайда болду. Балким буга чейин байкагандырмын, бирок азыр байкадым. Көбүнчө ушул муңдуу дейли же кайгылуу дейли ушундай ырларды ырдап калат экенсиз да, эмне себеп сүйүүдөн жол жакшы эле болуп атабы? Ким кыйнап атат бизди? Неге анчалык деген суроолор болот телекөрүүчүлөрдө дагы. Жаман эле болсо дагы жакшы эле болот. Ондой маанида эмес. Себеби ушу жан дүйнөм талап кылган ырды ырдаш керек. Мен ушу жан дүйнөм ушундай ырларды талап кылат. Ошо ушундай эле. Башка жак жакшы эле. Башка жак жакшы эле. Шандуу ырлар деле ырдайбыз эми. Бизде байланыш бар экен, кабыл алыңыз. Урматтуу телекөрүүчү, сизди угуп жатабыз. Алло. Кош келесиз. Алло. Саламатсыздарбы, сизди угуп атабыз. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Ооба, келиңиз, саламатчылык. Мен боеке суроо берүүнүн астында дебей сурадым да, ошо суроонун аңжатма да. Муктар Атаналиевдин ата иниме деген мурунда жапканчы университет сонун экен. Таамына тазим, ошолорду жакшы да, ошолор сурап өтөлү дегени. Рахмат. Балким сурааныңызды аткарат турабыз, бирок азыр бир аз убакыт бар. Убактыбыз азайып баратат, андыктан караштырып мындай аракет кылып көрөбүз замандаштар. Эгерде мүмкүнчүлүк болуп калса, сиздин суранычыңызды четке катканга аракет кылабыз. Эми айтсаңыз, мына ушул азыркы кезде ырчылар аябагандай көбөйдү да, анан сизге чындыгында коомчулукта жакшы баа берген учурлар бар экен. Сиз ушул чөйрөгө аралашып өзүңүз ырдаган киши катары учурдагы жаш ырчылардын деңгээлине кандай баа бересиз? Эми бирөөнү жаман деп ойлойт, кандай болсо дагы сын пикир албетте айтыш керек, бирок жакшы эле деп ойлойм мен. Баары жакшы, өзүм жакшы мүмкүн эле жакшы эле болуш керек деп ойлойм. Ооба, бизге бөлүнгөн убакыт дагы мына ушинтип аягына келип жетейин деп калды да Закар мырза. Келиңиз, сизден бир жагымдуу бир куттуктообу же ошол сөзүңүздү жыйынтыктап элге кайрылуу бир жасасаңыз, андан кийин бир жагымдуу бир сонун бир чыгарма аткарып берсеңиз, анан ушул менен сиз менен маекти бүтүрсөк. Биринчиден сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Дайым ушундай таланттууларды элдин алдына көрсөтүп жүрө бериңиздер, үнүңүздөр эч качан өчпөсүн. Элибизде дайым тынччылык болсун, ыйман бекем болсун элибизде. Ошо баардык мен тааныган досторума, ата энеме баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз, эми ошол сөзүңүз курук болуп калбасын деген жакшы бир сөз барго, сөзүңүз курук болуп калбасын деп жакшы бир чыгарма аткарып берип койсоңуз. Теңим бар деген чыгарманы аткарып берейин. Эмне бар? Теңим бар деген. Кеттик, кеттик. Билет калдык кезигип, караштык каректешилип, көдөндөн жүрөк жарылды, күткөндөй кырчыл эзилип. Эк сулуудагандай кебин бар, теңирим ай кошкон теңим бар, капыстаны калды кезигип, эк тагдырагандай дегиң бар. Тобогон сыйры буч албайм, торгойдой уям буз албайм, эми сен эмне дегиң бар? Сокоңдой болуп агылдым, чагылган тийбей чабылдым, созулуп барып үзүлгөн зодогу үндөй жаңырдым.
Эх сулудагандай келиң бар, теңирим ай кошкон теңим бар. Капыстаны калды кезигип, эх тагдырагандай дегиң бар. Томогом сыйр буч албайм, торгойдой уям буз албайм. Эми сенен не дегиң бар? Таштабайм тапкан таканды, букубайм конгон саканды. Тагдырым ташка калса да, таштабайм бала чаканды. Эх сулудагандай кебиң бар, теңирим ай кошкон теңим бар. Капыстаны калды кезигип, эх тагдырагандай дегиң бар. Томогом сыйр буч албайм, торгойдой уям буз албайм. Эми сенен не дегиң бар? Эх сулудагандай кебиң бар. Салып бир топ адамдарды бир эле учурда элге алуу менен артка бир кайрылып жашоосун бир ана издеп койгонго мүмкүнчүлүк түзүп бердиңиз. Азаматсыз, бар болуңуз. Рахмат сизге, терең ыраазычылык билдиребиз. Алкар ардайым ушул өнөрүңүз өркүндөй берсин, ардайым ушундай талантыңыз ташкындап, азыр эмне максат коебуз? Мына ошол максаттардын баарына жетишиңизге биз тилектешпиз. Ош бир телеканалына бүгүн атайын чакырганыбызга макул болуп келип, телеөрүстөрдүн маанайын көтөрүүгө бир топ болсо да шарт түзүп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Дайыма биз менен бирге болуңуз, дайыма Ош биримди көрүп туруңуз, дайыма ушул эфирге чыгыш керек болсо Ош биримге келиңиз. Мына ушундай замандаштар, мына ушул жакшы бир музыка менен жакшы ырдан кийин биз сиздерге ыйман салагын тартуулайлы деп жатабыз. Ар дайым жакындарыңыздарды таштап кетпеңиздер, теңиңиздерди таштап кетпеңиздер, жараткан берген тагдырга шүгүр кылып бактылуу өмүр сүрүңүздөр демекчибиз.